Арындын Атбашы районундагы Кытай менен чектеш чекарасында жайгашкан Аксайданары көп кыя өрөөнүндө. Бул тоолордун аты Сарыбелес, а бул жердин аты көп кыя өрөөнү. Көл суу же болбосо кыргызча ошол жерде жергиликтүү элдердин аталышындагы Көл Тетири деген көлгө бараткандагы жолдо тартылган сүрөт. Бул сүрөттү мен Инстаграмга киргизе элек болчумун. Келип бир 3 жума өтөбү же 2 жума өтөбү примерно ушундай болуп өткөндө бул сүрөттү досторум суранып калышты. Нурсултан киргизип койчу ушул сүрөтүңдү депчи. Анан досторумдун суроосу менен киргиздим дагы, киргизгенден кийин мен анча ойлогон жокмун ушул фотонун дүйнө жүзүнө тарап кетишин. Анткени бул фотону Инстаграмдан алып туруп Фейсбукка киргизгенден кийин Фейсбуктан кыргыз элдери, кыргыз элдин делегациялары Кореяда болобу, Германияда болобу, Америкада болобу, Финляндияда болобу мага өздөрүнүн группаларындагы ушул сүрөттүн талкуулоосун мага жиберип атышты скриндеринчи. Анткени мен өзүмдүн чет өлкөдөгү досторум көп да, ошолор мага жиберип атышты. Нурсултан, сенин фотоң ушундай ушундай чет элдеги кыргыз элдеринин, чет элдеги элдердин дагы көңүлүн алды деген фото болду да. Эң менин сүрөттөрүмдүн ичинде жана менин ушу поездкаларга барып жүргөн учурдагы эсте каларлык моменттердеги фото бул ушул фото. Анткени бул ушул кадрды жаратыш үчүн биз 4 күн басканбыз. 4 күн маршрут болду. Маршрутту жазардын алдында биз деген осознанно кетип атканбыз, кайсыл жерге барабыз. Бул фотонун тартылган Ысык Көл облусунда Ала Көл аталышы. Каракол эмес менен Капчыгай менен барып бул Ала Көлгө көтөрүлгөнбүз. Көлдүн жайгашкан жери 3500, ал эми биз турган жер тотонун кылына тартылган жери 3900 тартылган. Бул Ала Көл ашуусунда да. Ала Көл ашуусунда. Ошол күнү эрте менен жамгыр жаап турган. Биз деген тургубуз келбей, палаткалардан чыккыбыз келбей үшүп турган маал болчу да. Бирок биз чыгып жолго чыккан кезде күн ушундай сонун ачылып берди, белге чыкканда. Ушундай сонун ачылып берди. Сүрөттөрдө байкап турсаңыздар болот. Булуттардын көлөкөлөрү түшүп, анан суунун өзүнүн түсү көгүш болуп, мындай адамга жагымдуу болуп турат да. Бул жердеги сүрөттөрдүн көпчүлүгү бул түстөрү натуралдыкта да. Бул ошол натуралдык эффекттерди колдонуп тартуу бул биздин максат да. Анткени күн бүркөлүп жатканда, күндүн бүркөлүп жаткан мына бул мисалы бул жерден силерге айтып кетейин. Бул фотонун тартылган максаты бул Аксай каньону, бул Ысык Көлдүн түштүк тарабында жайгашат. Бул жерде карап көрсөңүз, үстүндө, фотонун үстүндө бул жерде күн бүркөлүп болуп турат. Бирок ошол эле учурда каньондун өзүндө күн тийип турат. Бул деген биздин үстүбүздө бүркөп болчу, бирок биздин капталыраак жерде, чоңураак жерде күн капталдан тийип турган болчу да. Ошол эффектти адамга берүү максатында болгон. Өзүбүз айтып калабыз, самсалагандар, темселегендер, тоодон тоодо бышырып койгондор, атенебиз айтат эмеспи, тоодо эмне бышырып койуптурбу, тоодо эмне эме болуп койуптурбу депчи. Тоодо суу болобуз, тоодо саз каты кылабыз, тоодо карга, кардын астында калабыз, мөндүрдүн астында калабыз, тоодо кыйналабыз, ачка калабыз, бирок адамдарды жоготкон эмеспиз, анткени группаны жакын кармаганга аракет кылабыз. Бул биринчиси, экинчиси ошол именно ошол биздин суу болуп мөндүрдүн астында калып саз каты кылып дарыяны кечип өтүп ошол моменттер менен биздин элесибизде калат экен да ошол кадрларчы. Мисалы могул фотону көргөндө мен ошолдой болуп өткөн, ошол кездеги болуп өткөн биздин менен чогуу аңгемелерди эстейм да. Сиз айткандай суу болобусуңарбы, эмне үчүн бул жака чыгасың, эмне азап бул жака барыш деген ошол максат. Бул бизге деген биз орусча айтып коебуз, больные на всю голову горами депчи, өзүбүздүчү. Сүрөткө болгон кызыгуу бул 2 жыл башталып келген. Анткени
Instagram ön күндөн бери мен Instagram'ға киргенде жанагы Кыргызстандын ичинде көпчүлүк туристтер келип кеткенде Кыргызстандын ичин жакшы фотолорду кылып кетишет да. А биз деген ошону билбейбиз да ошол жерлерде чи элементарно. Кандай деп аталат, кантип тартса болот? Анан мен ошого кызыккамын. Эмнеге биз кыргыздар ошолорду деген жакшы тартып, жакшы белгилерге бере албайбыз? Мен өзүмдүн хоббим, өзүмдүн кызыгым фото болуп аткандыктан жакшы тартып ошол кайсыр бир локацияны, кайсыл бир жерди жакшы фотого тартып, анан ошону элге таратуу, элге көргөзүү максатында болуп башталып, анан азыр деген ошол кызыгым күчөп кетти да ошентип.